400 milyon somgo bayıl Karakol şaharının aymağındağı jeti göçü toluğu menen oŋdolot. Eñiride sapatına basım jasalıp joldor respublikalık büdjetten karjılanuuda. Uçurda Gebze köçesinde işler kızuu jürüdü. Bu Gebze köçesinin jalpı narkı Toktoğuldan Telman köçesine çeyinki aralıkta 59 milyon bolot. Al emi oşo da ulantıp Kıdıraki köçesine çeyin jasaylıdı otabız. Emi jalpısından azır oşo proyektin smetine dokumentasiya uşa bitip kaldı. Bu oşo 120 milyonun tegeregende сметалык документация түзүлүп жатат. Буюрса муну быйыл бүтүрөбүз. Мындан сырткары да Каракол шаарында 7 көчө жасалат. Булар ушул Коёнкөзова көчөсү, Гебзе көчөсү, Лелин көчөсү, Кыштобаева көчөсү, Абдрахманова, Искакова көчөсү, андан сырткары Жакыпова көчөсү, ал эми Шорукова көчөлөрү кирет. Шапак Батыр менен Дыржинскийдин аягы кирет да. Жолдун узундугу 2 км 900 метр. Азыркы тапта мында эски асфальт алынып бүтүп, негизги жумуштарга даярдык көрүлүүдө. Жол тегизделип, таптоо иштери жүрүп жатат. Биринчи слой основаниянын грунтун төгүп, жайып, ошого каток менен каткалайт этип грейдер менен сүрүп, прочностун бериш үчүн жакшы тапталыш үчүн жасап атабыз биринчи. Андан кийин эки тарабы менен бардыр тизип, тротуарды алып келе жатышат биякта рабочий балдар. Мындайынан турасынан кеткен футлярлар салынып, ошол иштер да жүрүп атат. Жакынкы Аксуудан карьерден атайын грунт келип ушу 040 оптималка ошону жайып түздөө иштери жүрүп атат азыр учурда. Калада жүй адамдар баскан тротуарларды оңдоо да планга кирген. 45 чакырым тротуар капиталдык ремонттон өтөт. Мындай масштабтуу иштерди жасоодо жаңы ишке берилген асфальт заводтун пайдасы чоң өбөлгө. Ата мекендик өндүрүш каражатты сарамжалдуу пайдаланып, жолду сапаттуу курганга шарт түздү. Ишканада 25 единица техника бар. Бул жерде 3 каток асфальт укладчыбыз бар, мынакей турган. 2 КАМАЗ'ız, 2 ВАДОВОЗ'ız, 2 грейдер'ız. Anan asfalt basçı dağı 2 katoguz var. Biz bitum satı olu atavuz, anan material satı olu atavuz. Burada eski zavotuz var bolçu, birok anın kuatluluğu ötü naçar bolçu. Gününü en göp degende 80 tonna çıkaralçı al zavotuz. Bu yerde jaŋı zavotuzun kuatluluğu saatine 80 tonna çıkarıp biret. Azır biz joldoruzda baştalsa, 3 жолду бирдей асфальтын камсыздаганга толук мүмкүнчүлүгү бар. Быйыл калаанын инфратүзүмүн жакшыртуу багытында жол оңдоо иштери менен катар эле социалдык имараттарды оңдоо, сейил бакты көрктөндүрүү, борбордук стадионду реконструкциялоо жана таштанды урналарын орнотуу каралган. Белгилей кетсек, бул аракеттер Каракол өнүгүү чекити долбоорунун алкагында ишке ашып жатат. Бул үчүн мамлекеттен жалпысынан 1 миллиард 385 миң сом бөлүнөрү күтүлүүдө. Учурда биринчи этап менен каражат бөлүнгөн. Айнура Достукбекова, Нурлан Чойбеков, Алатоо 24, Ысык Көл облусу.